Биздин Жогорку Кеңештин депутаты коллегабыз Тазабек Икрамов Грецияда өткөн дүйнөлүк мелдешке барып грек-рим күрөшү боюнча күмүш байге жеңип келди. Куттуктайбыз. Парламенттин атынан, өзүмдүн атынан келсеңиз сизге бир суйурматыбызды көрсөтүп коёлу. Бүгүнкүндө Жалал Абад облусунда 69 мечит, 64 мечит, Ош облусунда 39 мечит жабылып кеттир, 100'den ашык. Ошону жабып аткан комиссия президентибиздин тапшырмасы деп жасап атышыптыр. Элге президентти жаман көрсөтүү саясаты жүрбөсүн. Ушуну караган комиссия азырынча Чүй облусунан башка облустарга барганда башкача нуктанан дыкаттык менен караса, себеби ар бирибиз бул дүйнөдөн кеткенде ошол мечиттерге баргандыгыбыз жардам берет. Ушул ибадатка келгенде бир аз этият мамиле жасаса, чылпыгын ал десе көзүн чукуп койбой мындай кылып турупчу. Бүгүнкү күндө коомдо желегибизди өзгөртүү боюнча маселе көтөрүлүп атат. Коомчулукта, интернет булактарында, социалдык тармактарда дээрлик көпчүлүгү каршы болуп аткандыгын мен бүгүн айтып коеюн, урматтуу депутаттар. Эртең бизге келгенде дагы маселе болуп кетпесин. Биз желектен башка нерселерибизди эле жазайлычы. Желегибизге, мамлекетибиздин ыйыгына тийбей эле коелучу. Мына бул жерде мына 30 жылдан бери кыргыз мамлекетинин эң тамгасы болгон жакшынакай желегибиз бул күндүн нуру. Биздин ата бабаларыбыз ошо кезде эле үстүнөн дагы караганды билиптир, космостон караганды. Азыр дрондордун заманында дагы үстүнө чыгып карай албай атабыз. Бул коломто дегенди түшүндүрөт дагы бир эмеси. Коломто кыргызда коломтоң өчпөсүн дейт, коломтоңдо от жансын дейт. Бул деген оттун, жалындын, нурдун белгиси го. Эгерде биз арбайтып тарбайтып кое турган болсок ал лапух болуп калат. Лапух кыргызчасы уйгак, орусчасы лапух. Мен ушуну айтып коеюн деп атам. Анан ушул тууну өзгөртүүгө урматтуу депутаттар, эгерде биз дагы бир жаза тайып башка иштерибиз кокодон болуп турганда башка иштерди эмес туубуз жөнүндө алектене турган болсок, эртең эшиктеги эл бизди кечирбейт, урматтуу депутаттар. Ирлан мырза, мен сизге түз эле жооп берейин. Ал жерде туу өзгөрбөйт, эч кандай жаңы элементтер болбойт. Болгону мына кечээ биз авторлор менен да жолуктук, туунун авторлору менен. Өздөрү дагы айтып атат, биз баштагы тууну тааныбай калдык, мындай эмес болчу деп. Түндүктүн кандай турганын өзүңүз көрүңүз азыр. Сиз аябай жакшы билесиз мындай кыргыздын элементтерин. Таптакыр башкача. Ошону биз баштапкы калыбына түздөп алып келип коелу деген эле максат. Эч кандай өзгөрүү болбойт. Бир гана ошол тууга бир баштапкы абалда. Сиз азыр түндүктүн бүгүнкү турганын караңызчы, ошол түндүк окшойбу? Күндүн нурларын караңыз. Ошонун бардыгын авторлор өздөрү айтып атат. Туубуз анда ушул эгемендүүлүк алган жылдарыбыздан бери туура эмес турган туунун астында турабызбы биз? Ошондой. Андай эмес, андай эмес. Анда мындай кылып коелу, анда мындай кылып коелу. Жолуңуз сизге көрсөтөт. Мына кечээ да жолуктук. Оригиналы таптакыр башка. Койсоңор. Урматтуу төрага, мындай. Туунун авторлору дагы ким күн карама деп аткан болсо, ошолор өздөрү күн карама да. Өздөрү күн карама. Күн тийген жердин күкүгүнө айланып, күн тийген жердин күкүгүндөй, жетим көпөлөктөй, парванадай ар кайсы жерде айланып, ким эмне десе ошонун айдагына айдалып, байрагына байланып келгендер ошентип айта берет. Бул нерсени эгер мен эртең мынакей убакыт бериңиздер, анда эртең мен даярданам, дагы ошол авторлор менен да сүйлөшөлү, туу жөнүндө жакшыраак талкуу кылалы, өзгөртүп алып, анан кайра ушуга келип эртең ушул боюнча маселелер болбосун. Мен ушул нерсени кулактар кылып коеюн. Эшикте эл дугалы, коом дугалы, коом баары көпчүлүгү дээрлик атайын жалдап жаздырып аткандарды да көрүп атабыз да.
Андан башка чыныгылар башка алек жокпу деп атат. Эми мен муну туура эле түшүнсөңүздөр, дагы душман көрүп албаңыздар. Урматтуу Нурлан мырза, сиз Мирлан Самыгожа айткан сөзгө баягы кайра жооп бергенин ичинде биз да жооп бергенге аргасыз болуп атабыз да. Сиз мен мисалы ошол 93-чү эсиме келгенден бери эле ушул желекти билем, мен делечи ушул желекти тааныйм да. Анан кийин ушинтип эле авторлор чыга калып эле 30 жылдан кийин эле чыга калып эле өзгөртүп эле анан биз үчүн өзгөрүү болот ал. Эгер алар үчүн мурунку желек ошондой болсо биз үчүн өзгөрүү болот. Мен ушул желек менен эле чоңойгом. Анан кийин айтайын деген жерим, биздин эң башкы бийлигибиз биз уга турган, биз ушул жерге келип туруп сүйлөй турган бул элдин сөзү да. Анан мен деле башында мага эмнети атканда айтып чыкканда мен деле айткым келди эле ушуну. Азыр Мирлан Самыгожа айтып калды, как раз мен кошулуп калайын. Биз элди угушубуз керек. Эл эмне десе биз ушул жерден сүйлөп айтып беришибиз керек. Бул биздин түздөн түз немебиз, милдетибиз. Рахмат. Азыр биздин шайлоочуларыбыздан мага мындай бир кат келип атат. Биз биякта туубуздун түзүлүшү боюнча талашып отурган учурда. Менин айтайын дегеним, Бакыт Рыскелдиев 1972 жылы Элмира Токтосуновна жолдошу 1969 жылы Казакстандын Жамбыл облусу Актерек участогу 15 жылдан бери ошол жерде кулчулукта калып калган. Мына жакын арада эле массалык маалымат каражаттарынан азаттыктын каарманы болуп ошол жерге Кыргызстанга алып келинип, ушул Ысык Көл районунун Чоң Сарой айылында өздөрүнүн үйүндө 15 жылдан бери кийин кайтып келип отурат. Урматтуу төрага Алмаз Акымжаныч, убактымды токтотуп койсоңуздар, Алмаз Акымжанычты чакырып алсак болобу? Мен бул жерде Алмаз Акымжанычтын орун басары мына Эрнис мырза отурат, айта бериңиз. Анда отуруңуз ага, мен бияктан көрө алган жокмун, ошол себептен айтып атам урматтуу төрага. Бул жерде мен айтайын дегеним, акыйкатчыбыз ошол жерде бул киши келип айтып атат. Бир туугандары да барып ошол жерде көрүп, биздин кыргызстандык жарандар бүгүнкү күнгө чейин ошол жерде дагы көпчүлүгү кулчулукта калып калган экен. Ошолорду мен айтаар элем, биздин МВД министрлиги акыйкатчы менен биргеликте ушул массалык маалымат каражаттарына чыгып аткандыгына байланыштуу бир реакция кылып ошол жерге барып мындай бир дагы изилдеп, канчалык деңгээлде кыргыздар дагы кулчулукта калып калган, ошолорду бир анализдеп туруп бизге келип официалдуу түрдө берип койсо. Алмаз Акымжаныч, сиз укпасаңыз жардамчыңыз укту, мен ойлойм. Урматтуу депутаттар, сиздерге кайрылат элем. Бул мыйзамдын тегерегинде бир топ чет өлкөлүк делегацияларды кабыл алдык. Европалык, дүйнөлүк бардык ошол адам укуктары боюнча эл аралык бир топ уюмдар, элчилер, көптөгөн мамлекеттердин бир катар кабыл алууларды жүргүздүк. Мен баарына түшүндүрүп айтып аттым. Мындан чочулай турган эч нерсе жок. Силер өзүңүздөр бардыгы ачык, так болсун деген талапты коесуздар. Сиздердин өлкөңүздөрдө, ошол Европада да, Америкада дагы ачыктык, ирэттүүлүк, тартип биринчи орунда. Биз ошол эле нерсени талап кылып атабыз. Эч кандай тыюу салуу жок, эч кандай кысуу, басынтуу жок. Болгону бардык ишмердиги ачык, так болсун. Бардыгы туура түшүнүштү. Ошон үчүн урматтуу депутаттар, мен айтат элем, буга эч кандай чочулоонун, коркуунун кереги жок. Биздин мамлекетте биринчи орунда өлкөнүн, улуттун коопсуздугу. Бизге эң башкы маселе, ошон үчүн биз коопсуздук маселеси дүйнөдө азыр биринчи орунда. К сожалению, то, что сейчас вносится такой законопроект, вопрос, я в прошлый раз и на комитете всегда говорю, вопрос не так, как ты назовешь иностранным представителем, иностранным агентом, это не важно. Вопрос вообще сам даже не в законе НКО, вопрос именно в уголовной ответственности. Почему вдруг в концепцию вносится именно уголовный кодекс? А где кодекс о правонарушениях? Вначале же можно же вначале и административный, как говорится, кодекс добавить. Если там нарушают какие-либо нормы, то их нужно вначале хотя бы предложение, предупреждение, замечание сделать, штраф. Но никак же уголовная ответственность вплоть до 10 лет. Это что за вообще состав преступления принятия участия в неправительственной организации? За участие не сажают. Уважаемые коллеги, концепция-то опасна в этом.
вы знаете, в прошлый раз у нас были обсуждения, хотя я вообще удивляюсь, как могут быть общественные обсуждения после того, когда комитет уже приняли решение. Урматтуу Нурланбек мырза, бул жерде сиз да демиргөчүлөрдүн немесинде списогунда да жок экенсиз го? Сизге суроо. Мен жокмун, бирок мен бул мыйзамды колдойм. Ошон үчүн мен сүйлөйм. Анан эл аралык жана уюмдар менен жолугушуп жүрөсүз анда. Эл аралык уюмдар менен мен Жогорку Кеңештин төрагасы катары бардыгы мага келишти. Жогорку Кеңештин төрагасы катары алар жолугушууну суранышты. Мен бир катар 10'dan ашык жолугушууларды өткөрдүм. Ошондо бүт баарына ушул түшүнүктү айттым. Демилгечилердин арасына кирип келе алсаңыз болот экен да, туурабы? Мага маселе эмес. Рахмат. Комитеттин кортундусун окуңуз, Чыңгыз Ильяс Кожоевич. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына жана Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоорунун концепциясын жактыруу жана аны комитеттин сын пикирлерин жана сунуштарын эске алуу менен биринчи окууда кабыл алуу сунушталат. Рахмат. Каттоо бериңиздер. Аппарат. Негизги эже сиз отура бериңиз. Урматтуу депутаттар, аталган мыйзам долбоорун биринчи окууда добушка коем, добуш бериңиздер. Макул 52, каршы 7, бары 59, катталды 72. Аталган мыйзам долбоору биринчи окууда кабыл алынды.